Саламатсыздарбы корей тил сүйүүчүлөрү. Бүгүн 15 сабак. Көпчүлүгү инстаграмымды комментарийга жазып сурап атышат. Мына ушул жерге жазып коеюн. Анан каналыма катталганды унутпаңыздар. Сиздердин ар бир катталганыңыздар, сабакка жазган комментарий, лайктарыңыздар мен үчүн кийинки сабакты дагы чыгарганга мотивация берет. Анда эмесе бүгүнкү сабакты баштайбыз. Даяр болсоңуз кеттик. Мунпоп грамматика деген сөз бүгүн силерге хаго жана wa дегенди үйрөтөмүн. N деп англисче турган бул зататош дегенди билдирет. Азыртадан жаттап калыңыздар. Кийинки сабактарда түшүндүрбөй эле дароо баштай беребиз. Хаго, gua, wa менен жана. Мул 있어요. 커피 있어요. 물, 수 있어요. барбы. 커피, кофе. Экөөнү кошуп туруп суу жана кофе барбы деп сураса кандай кылабыз? Мул бул зататоче, зататочко хагону кошобуз. Суу жана кофе барбы? Суу жана кофе барбы? Айырмасы жок, бирдей эле которулат. Зататоч жана англисче N тамгасы мул анан кофе болду. Ошого хаго же gua. Хаго пачым барбы жокпу улана берет, айырмасы жок. А gua пачым бар болсо, wa пачым жок болсо улайсыз. Мына мёңса деген зататош деген мёңсанын аркасына эле зататоштун аркасына улап коесуз. Кошо жазылышы керек. Кыргыз тилинен айырмаланып кошо жазабыз. Хагону улаганда жана менен деп көбүнчө разговорныйда gua, wa көбүнчө китептерде, тексттерде официалдуу түрдө колдонулат. Бирок экөө тең эле бирдей эле кээде сүйлөгөндө деле колдонула берет. Хаго мисалдар менен көргөзөйүн. Мына мул хаго кофега 있어요. Суу жана кофе бар. Көрдүңүзбү? Мул деген зататоч, кофе дагы зататоч, ортосуна хагону уладык. Биринчи зататочко уланышы керек. Чогуу жазылышы керек. 물하고 커피가 있어요. 이제 ордун алмаштырып койсок, 커피하고 물이 있어요. мына көрдүңүзбү? Пачым бар жогуна карабай эле хагону улай бересиз. Баса ушул жерде хга көп басым жасабайсыз. Мураго 커피가 있어요. Ушундай угулуп калышы дагы мүмкүн. Бул жерде чочубаңыздар. Мына мураго анткени л пачым. Кофеде пачым жок. Мисал үчүн бул жерге силерге чийип көргөзсөм, пачым барбы, жокпу, хагону улай бересиздер. Мул хаго, кофе хаго, кофе хаго, анан тескерисинче кофе хаго мул. Бирок ушул жерде көңүл буруңуздар, биринчи эле зататочко улайбыз. Эми сиздер менен азыр 연습, машыгуу жасап көрөбүз. Кимпап, сайда, кимпап тамактын аты, сайда спрайт же сайда кимпап. Ортосуна коюп көрүңүз. Кимпап жана спрайт деген сөздү жазып көрүңүз. Кимпапта пачым бар, сайда спрайт деген сөздө пачым жок. Көрдүңүзбү? Экөөнү тең эле хаго менен деп уланып жатат. Кимпап хаго сайда, сайда хаго кимпап. Экинчи субак, арбуз, талги, кулпунай. Кандай кыласыз? Азаматсыз, экөөнү тең. Хагону койгон болсоңуз, туура таптыңыз. Субакта пачым бар, талги, кулпунай деген сөздө пачым жок, бирок хаго эле коюлуп жатат. пачым, 물하고 커피, 김밥하고 사이다, 수박하고 딸기. пачым жок болсо деле 커피하고 물, 사이다하고 김밥, 딸기하고 수박. Көрдүңүзбү? Түшүндүңүз, хаго деген пачым бар жогуна карабай эле уланат. Биринчи зататочко кошулуп жазылат. Мааниси жана жана менен деп которобуз. Кимпап менен, спрайт, суу менен кофе, арбуз менен кулпунай. Көрдүңүздөрбү? Эми видеону ушул жерден токтотуп, көчүрүп жазыңыздар дагы. Хагону башка түс менен көчүрүп жазып туруп,
точно ушундагы жазып, жанына котормолорун дагы жазып алыңыз. Эскертүү, корейче сөздөрдү кыргызча тамгалар менен жазууга тыюу салынат. Мен башка видеодо силерге эмнеге жазбаш керек экенин, эмнеге корейче сөздөрдү кыргызчага окшоштуруп, кыргызча тамгалар менен жазбаш керек экенин айтып беремен. Азыр видеону токтоп туруп көчүрүп жазып алабыз дагы. Анан кийинки бул сабактын башында ва, гуа жөнүндө үйрөттүм. Ошол сабакка анда эмесе өтөбүз. Ва жана гуа кичине айырмаланат. Бул жерде пачимге көңүл бурабыз. Мул, гуа, 커피가 있어요. 물да 받침 бар. Мул зататоч, 커피 дагы зататоч, 받침 жок. Биринчи зататочко гуаны уладык. Неге гуа болду? Анткени л 받침. 커피 와. Неге уаны уладык? 커피 дегенде 받침 жок. Ошондуктан 물이 있어요. Биринчи зататочко эле ва же гуаны кошо бересиз. Бардык эле түшүнүктүү кетет, адашып калган жоксузбу? Азыр дагы терең гуа жана ва жөнүндө айтып беремин. Кыргыз тилинен кичине айырмаланат, ошондуктан кыйналышыңыз мүмкүн, бирок азыр мисалдар менен айтып берем. Мул пачим бар. Мул л пачим болгон үчүн пачим деп астындагы тамганы айтабыз, мына кызыл түстөгү. Анан ошондуктан гуа келиш керек. Үнсүз астында турса, үстүнө үнсүз келиш керек. Копи пачим барбы? Жок. Ноль, пустой болуп турат. Пинин астында. Ошондуктан уа келиш керек. Мул гуа. Копи уа. Мул гуа, копи гуа. Копи уа, мул уа. Түшүнүктүү болдубу? Бул жерде пачим бар жана жок экенине көңүл бурабыз. Эми келгиле, сиздер менен машыгып көрөбүз. 연습 1 машыгуу. Мен окуп берем, сиздер тапкыла. Кимбап, сайда. Кимбап, спрайт. Кайсыны койдуңуз? Таптыңызбы? Пачим турат. Не дедик элек? Пачим болсо гуа. Азаматсыздар. Кимбап гуа, сайда. Кимбап жана спрайт. Субак, арбуз, талги, колпунай. Кайсыны коебуз? Субак. Биринчи зататочко уланыш керек, Биринчи сөз к. Субак. Пачим турат. Азаматсыздар. Субак гуа, талги. Арбуз жана колпунай же арбуз менен колпунай. Экинчи сайда, кимбап. Табыңыздар, жоңуңуздарден текшеребиз. Сайданын астында пустой, пачим жок, анда ва келиши керек. Сайда ва, кимбап. Азаматсыздар. Кийинки мисал. Талги, субак. Колпунай, арбуз. Азаматсыздар. Сразу эле таптыңыздар, ва келет. Эмнеге? Талги дегенде пачим жок. Колпунай жана арбуз. Талги ва, субак. Эми ошол текстти жазып алыңыздар дагы, көчүрүп жазып, жанына мен айткандай кыргызча гана котормосун жазыңыздар. Корей сөздөрдү кыргызча тамгалар менен жазбайбыз. Окуп берейин бир сыйра. Мулга кофе, 김밥과 사이다, 수박과 딸기, 커피와 물, 사이다와 김밥, 딸기와 수박. Түшүнүктүү болдубу? Эгерде эки тема тең түшүнүктүү болгон болсо, дагы бир жолу машыгабыз. 연습 2 экинчи машыгуу. 동생 언니가 있어요. 학원을 коюп көрүңүз. 학어고 биринчи сүйлөмгө кандай коебуз? Пачым бар болду, 동생 дегенде. Караңыз. 학원을 кайсынысын коебуз? Же өзүн эле коебузбу? Азаматсыз. 하고 эле коюлат, Иним жана эжем бар. Же иним менен эжем бар дейт. Ошондуктан 하고.
Эми экинчи сүйлөм гуа ва. Тоңсең дегенде пачым болот? Кайсыл келет? Гуа, молодец. 동생과 언니가 있어요. 이님 жана эжем бар. 동생 дегенде ини же карындаш, сиңди айырмасы жок, өзүнөн кичикелердин бардыгын 동생 дейт. Кийинки мисал отургуч, ыйжа, чексаң, стол же парта. Кайсы бирин коебуз? Сиз коюп көрүңүз өзүңүз, анан мен жооп айтам. Ыйжа, ада 받침 жок. 하고, 의자하고 책상이 있어요. 오뚜르고시 жана стол бар. Кийинкиси 의자. Кайсын коёт элек? 받침 жок. азаматсыз. оңой эле таап баштадың эре. 와, 의자와 책상이 있어요. Окуп көрүңүз өзүңүз дагы. Сонун. Азаматсыздар, жакшы эле түшүнүп жатасыздар. Кийинки kimchi, анан рамен 주세요. 주세요 деген бериңиз, берип коюңузчу. Kimchi, 받침ды сразу карайбыз, көзүбүз ушул жакка жөнөйт. 하고, тура, 김치하고 라면 주세요. 김치 менен рамен берип коесузбу? Экинчи, өзүңүз таап көрүңүз. Көзүбүз дароо эле 받침ге кетти. Гуа, молодец. 라면 гуа, 김치 주세요. 라면 менен 김치 берип коесузбу? Түшүнүктүү болдубу? Окуп көрүңүз өзүңүз. Сонун. Эми 연습 3. Эми татаалыраактар менен машыгабыз. Бибимбап, 불고기. Жашыл түстү карайбыз. Экөө тең тамактын аты. Бибимбап жана 불고기 деш үчүн кайсыны коебуз? Эки вариантын тең өзүңүз коюп көрүңүз. Тандап, кайсы бириси коюлат? Биринчи диалогдо, биринчи сүйлөм. 어서 오세요. 무엇을 드릴까요? Кош келиңиз, сизге эмне берейин? 미소 деген жооп берет. 저희 비빔밥, 불고기 주세요. 비빔밥 менен 불고기 берип коесузбу? 네, 잠시만 기다리세요. макул, бир аз күтө туруңуз. Даярбы жообуңуз? Кайсынысын койдуңуз? Азыр көрөбүз. Даяр болсоңуз, биринчи вариант менен көргөзүп берейин. 비빔밥하고 불고기 주세요. Сиз дагы эгер хагону койгон болсоңуз, туп-туура жооп бердиңиз жана сабакты аябай жакшы түшүндүңүз. 비빔밥과 불고기 주세요 десеңиз, анда дагы туура. Эгер 불고기ни биринчи очередке койсок, 불고기와 비빔밥 주세요. Жоопторуңузду текшердиңизби? Туура жооп берипсизби? Азаматсыз. Диалогду көчүрүп жазып, кыргызча котормосун жазып алыңыз. Баса Чигвон деген иштеп аткан кишини Чигвон дейт. Мисо бул жөн эле адамдын аты. Эми дагы бир мисал. 승무원, стюардесса. 커피 녹차 있습니다. кофе, көк чай бар. 무엇으로 드릴까요? кандай нан берейин? Мисо, 커피 주세요. кофе берип коюңуз. кофе берип коюңузчу. Эми кофе жана көк чай бар десек, кандай кылабыз? Дароо эле туура жоопту көргөзө берейин. 커피하고 녹차 있습니다. кофе жана көк чай бар. Экинчи вариант менен кандай болот? 커피와 녹차 있습니다. кофе жана 녹차와 кофе болот. Эми жоопторуңуз сразу эле туура чыгып жатат. Азаматсыздар. Бир сыйра өзүңүздөр кайталап окуп көрүңүздөр мына жерге. Диалогду көчүрүп жазганыңыздар. Мен болсо бир сыйра окуп берейин. 승무원, 커피하고 녹차 있습니다. 무엇으로 드릴까요? 커피 주세요. Анда эмесе сабакты жыйынтыктайбыз. 마무리 жыйынтыктоо. Биринчи грамматика англисче n деп турат. Зататоч. Зататочко кошулуп жазылат. 하고.
Паччим барбы, жокпу карабайбыз. Хагону улап кете беребиз. Которулушу менен жана деп которулат. Mul하고 커피가 있어요. 커피하고 물이 있어요. Эскертүү хны окуп атканда хаго деп басым жасабайбыз. Жумшак эле, слегка эле хаго деп өтүп кетебиз. Макулбу? Кийинки ва жана гуа булардагы жана мен, бирок буларды кошуп атканда паччимге аябай көңүл бурабыз. Паччим бар болсо гуа, паччим жок болсо ва. 물과 커피가 있어요. 물과 커피가 있어요. 커피와 물이 있어요. 커피와 물이 있어요. Түшүндүңүздөр? Эмки сабакта 문법 8 이거는, 저거는, 그거는 이에요 мүчөсүн өтөбүз. Эмки сабакта көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар.